Жалпы бизди көрүп жаткан көрүүчүлөргө салам айтам. Мындан бир нече күн мурда Токмоктун базарында 85 жаштагы ата акчасын урдатып, ага ошол жердеги Токмоктун базарындагы иштегендер акчасын чогултуп беришкен видео көпчүлүктүн жүрөгүн жылыткан. Бирок ага карабастан атанын акчасы табылып, азыркы учурда дал ошол акчаны биздин кичинекей бөбөктөрүбүзгө кайрымдуулук катары жумшашат. Алгач видеону көрүп алалы, андан соң репортаж тартуулайбыз. Atanın akçası soğuk etti. Tokmokta el çıkar beri odasına. Ata çıkar beri şetası çıkar beri şetata. Ал рак илдетине кабылган 2,5 жаштагы Дулатбекова РКМга жана 6 жаштагы Адамкалиев Канаттын жакындарына акчаны бөлүп тапшырды. Эл жүртүм. Мен 15-чи базарга бардым эми 15-инде. Токмоктун базарына. Токмоктун базарынан акчамды алдырып жүрдүм элем. Uğurluğa. Ardından giyin el menin öyümdü görüp karımdılık kılıştı. Oşo yerden ile bir yarım saatka, bir 20 minutka jetpeyle çoğultup jilkini satıp anan maşinleri salıp verişti. 17 min som kalıp aldı. Anı Karımdılık'a verip geldik. Nariste'ye. Aran giyin üyge geldik. Üyge gelip, embetip oturup, kaygılanıp oturup, şul, değil mi? Ataya çebet de. Koçkordun, Tokmoktun, el yürüttüne, kantip kayrılam. Dek, dursan, Oregon'dan bir kişi geldi. Oşo kişi tabağız, ata, tabağız. Dedi. Kayırıbağız dedi. Anan emişil Tokmoktun bazarga gelgen eline oşo günkü. Çoğ razısılık bildirim. Ayava çoğ razısılık bildirim. Menin kaygımdı tek bölüşkünkü. Ушул кайта ушул табылган акчаны кайта мен кайрымдуулук кылып ушул нарсеге берейин деген ниет менен келдим. Автоуна утуп алуу жөнөкөй. 100 айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй. Эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктан. Жөн гана мой отиркемесин колдон. Жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте, билеттериң канчалык көп болсо, мүмкүнчүлүгүң ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra, 100 iPhone. Мой о, утушоңой. Ушу кыргыздын элине, ала тоомдун кенен ушудеки биздин ата-бабабызга чоң рахмат. Bizim de kırgızlardan şunday gen peyil, imandu, şunday sonun ciğitleri biz var iken, o şuraki 15. günkü Tokmoktun bazarına gelgen, o şu yerge soğuda kalıp gelgen elderge, kırgızın yer yürek ciğitlerine, şun çalık imandu baldarına men çoğun rahmat başı isteyip eme vereyiz. Rahatçılık kılavuz. İşlerine ilgilik olsun. O şereke gelgen baldarın barın üyünde jakşılıklar köp bolsun. Elin jügün kötörgön. Şunday sonun jigitleri biz. Kalay kalpızda kalp tınçılık versin. Eç uakta jamandı körüşpesin aylay. Bizdin elimiz mundan da ösün. Muna kazak kırız bar tangalganday. Bizdin elimizge şunçalık ıntımakta bolgonuna min mertebe rahmat aytabız aylanayında. Emi bizdin gelgen sebebiz uşu eki naristeni eki naristege жардамыбызды берели деди. Кудай буйрусу ошол жигиттер ошо кыз жигит болуп кыз эр азамат кыз жигиттерге элдин жүгүн көтөргөн ушундай сакайып жакшы болуп биздин кыргыздын жакшы кыз жигиттеринен болсун деп ушуларга жардам бергени келдик айланып кетейиндер.
силердин балдарыңарга дагы Кудай ден соолук берсин, аман эсен болушсун, айыгып кетишсин, ушу менин чалымдай болуп, ушу жашка жетишсин. Кыргыз элинин жүгүн көтөргөн жакшы жигит кыздардан болушсун. Биз ушуга келдик, анан арт жагын айланайындар. Биздин ушу иштеген ушул жакшы иштешет экен, биздин органда балдарга да чоң рахмат. Чоң рахматыбызды айтып кетебиз. Ушу биздин келгенибиз ушул айланып кетейин деп. Эми муну ушу чөнтөктөн жоготкон, ушу чөнтөк менен келди. Көрүнүп атам. Чөнтөктөн алдыртты да. Кимден алдырдым? Токтом кой бер. Ууралган чөнтөктү сен ачасың. Мына кел. Мынакей ушу. Наристе. Эк бөлүп. Наристе болсо. Белгиле. Сакайып кетсин. Элдин кайрымдуулугуну менен атасынын, апасынын, эл жүртүнүн тилеги менен өмүрлүү бактылуу болуп, келечеги кең болуп, кыргызстандын бир атактуу жаштарынан болуп өссүн. Амин. Эл жүртүбүздүн, кыргыз элинин баарлыгына ушул эки. Эми мамына кимиң эрине мендесиң? Же өзүн белип турайын. Өзүңүз эле болсун, бул сиздин акчаңыз. Анан өзүңүз ошо эме кылып төлбөсөңүз бизде дагы ошо бир суроо бул өзүңүз айтып атпайсызбы кайрымдуулукту? Бул тааныш кишилерби, кимдер бул? Жок, жок, жок. Биз айтып кетсеңиз ошо. Жок, жок, тааныбайбыз балам. Биз жөн эле интернеттен көрүп эле ошо менен келдик айланайындар. Тааныбайбыз булар, ким экенин да билбейбиз биз. Аты жөнүн да билбейбиз булар. Рахмат. Мен бөлүп койдум. 60 миңден 120 миң болчу. 60 миңден бөлүп койдум. Наристеле сакайып кетсин, сана кылабыз. Элде акча болуп мындай табылат. Баш аман болсо, акча табылат. Элим аман болсун дейт ошо. Элибиз аман болсун. Элдерге элибизге айланайын ошо. Кыргыз элине. Айланайын. Ушул 15-инде базарга келген элдин сыймыгынан айланайын. Ушу мага жардам бергенден айланайын. Ошо жерден эле айткам акча табылса, мен кайрымдуулукка берем. Табылбаса да берем деген. Мына Кудай тилегимди берди. Ушул немеде отурабыз. Ушу балдар сакайып кетсин, келечеги кең болсун. Токмок элине, токмоктун жигиттерине кайрымдуулук кылып мага жардам бергенине чоң рахмат. Өмүрлүү болсун. Бактылуу болсун, келечеги кең болсун. Эч жамандык көрбөсүн. Амин Аллаху. Келе койгула айланайын. Ушул балдар сакайып кетсин. Келечеги кең болуп кыргызстандын бир атактуу жаштарынан болуп өссүн. Бактылуу болсун. Өтө оор немеде турасыңар, бирок аман болсун. Могул кайрымдуулукту алып коюңуздар. Сакайып кетсин. Элди эле жетим өскөм. Айана. Рахмат. Балаңы сакайып кетсин. Рахмат. Урматтуу ата Кадыралиев, Манас ата, сизге чоң ыраазычылык билгизгим келет. Ушинтип өзүңүздүн акчаңызды уурдатып, анан кайта таап берген акчаны өзүңүзгө калтырбай, ушу кайрымдуу кылып, ушу балдар жакшы болуп кетсин, мен жашыма жетсин деп айткан тилегиңерге мен чоң ыраазымын. Ыраазычылык билдирем өзүмдүн атынан, балдарымдын атынан, үй бүлөнүн атынан. Сизге чын денсоолук, узак өмүр каалайм. Ушу жакшы карылык болсун, көп жашаңыз, балдарыңыз аман болсун. Деги балдар, бул дүйнөдө балдар оорубасын. Кыргыз элибиз ынтымактуу болуп, ушундай бири бирибизди көтөрмөлөшүп, жамандык болгондо көтөрүп кеткендей бололу. Рахмат сизге чоң, көп жашаңыз. Менин атым Бектимира Василь. Мен Эркайым кыздын, Дулатбекова Эркайымдын эжеси болом. Мамасын ооба, ошол азыр чоң ата менен чоң апа ошо кызга жардам беришти. Кыздын диагнозу нейробластома 4 степени с локализацией в костный мозг дейт. 130 миң доллар керек болуп атат бизге. Жарымысын чогултуп буйруса элдин жардамы менен. Эми
дагы собираем. Ата чалганда кандай болдуңар, кандай эмоцияда болдуңар? Биринчи ата бизге чалганда я не поверила. В действительности, ишенген жокмун да, потому что атаны до этого мен эч кактан көргөн жокмун. Интернеттен новостьтен көрдүм. Атан акчасын урдап кетти, потом эл жардам берди деп я обрадовалась. А бүгүн эрте мен бизге чалып, ма чалганда өзүм ишенбей койгом да. Я в действительности очень рада. Атам мен апамдын өмүрү узун болсун.